Достук айыл өкмөтү жана Достук жаштары Фажыр Медиа тартуулайт. Жаңы жылдагы жаңы акцияга чакырат. Достук айыл өкмөтүндө 1500 кожолук түтүк бар. Алардын ичинен 900гө жакыны жаңы жылдык салют жана башка улуу заттарды бөлүп чыгаруучу. Жардыргычтарды болжол менен бир үй бүлө 300 сомдук сатып алышса, орто эсеп менен 270 миң сомдук экологияга зыян алып келүүдөбүз. Бул бир эле айыл өкмөттүн экологияга зыян алып келүүчү эсептик көрсөткүчү. Бул болсо, анда өзүңүз ой жүгүртүп көрүңүз, Кыргызстанда дагы канчалаган аймактардын экологиясын жана анда жашаган калктын ден соолугуна зыян алып келүүдөбүз. Бир гана экологияга терс таасирин тийгизбестен, балдарыбыздын майып болушуна, өрт чыгышына, жан жаныбарларга коркунуч, ысырапка жана башка зыяндуу нерселерге себепкер болуудабыз. Андыктан кел, бир тууганым, өз жашообузга, мамлекетибизге көңүл кош мамиле болбойлу. Байлык да бир тыйындан куралат демекчи, ошол акчаларыбызды зыяндуу жака жумшабай, өзүбүздүн айыл, район, шаарыбызга, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө биргелешип жардам колубузду созойлу. Жүздөрүнө жылмаюу, үй бүлөсүнө кубаныч тартуулап, өлкөбүздүн социалдык абалын биргеликте чечейли. Кел, тууганым, аймактарды өнүктүрүү жылында аймактарыбызды таза жана өнүккөн абалда кийинки жылга өткөрөйлү.